Айдоочулук куәликтер боюнча, кымбатчылык боюнча жана башка боюнча Кабминге, аткаруу бийлигине суроолор өтө көбөйүп кетти. Нааразылык күч алды кадимкидей. Реформа деген мындай болбойт. Кыргызча реформа жасап атышат да, мындай эптемей реформа. Мунун баардыгын мындай кылбаш керек. Реформа кандай жүрөт, кандай өлкөлөрдө кантип ишке ашканын ушул жерге келсе, ушу Кабминдин төрагасын баш кылып туруп, биз айтып береличи. Анча мынча бир жакшы китептер бар, аларды берели. Өнүккөн өлкөлөрдө кантип реформа жасашкан. Мындай реформа болбойт, бул мындай. Рахмат. Рахмат. Алмаз Акунжанович, 2 күндөн бери угуп атасыз, көрүп атасыз, президенттин, өкмөттүн өкүлү катары, министрлер кабинетинин өкүлү катары бул жерде өлкөдөгү азыркы социалдык маселелер боюнча элдердин ар түрдүү катмарларынын нааразычылыктары боюнча сөздөр айтылып атат. Андыктан эмки бейшемби күнгө министрлер кабинети.